Ассаламу алейкум, достор! Кандайсыңар, тынчсыңарбы? Маанайыңар жакшыбы? Мен сиздер менен чогуу Жаныш Турманов. Салам, достор! Бүгүнкү видеоду алуудун негизги максат мына Вивош деп аталуучу сапаттуу кызмат көрсөтүүчү унаа жуучу ушундай жай ачылыптыр. Бул жердин, мына, көрүп атасыңар, дизайндары өзгөчө, жаңы, бар жок, мына сапаттуу кызмат көрсөтүлөт. Баалары мынандай, мына баалары дагы жазылган бар жоктун. Мен дагы машинамды аздыр эле автоунаамды жууп, мындай жакшы сапаттуу кызмат көрсөтөрүнө күбө болдум. Андан сырткары бул жер химчистка жасайт экен бүт машиналарга. Мына ушул машинанын ички полдорун алып, мынандай поликтерин жууптур. Андан сырткары мына атайын бөлмөдө химчистка жасайт экен. Мына сидендер чыгарган, жууган. Азыр кызмат учур экен. Ушундай мына мынандай деталдарды баардыгын чыгарып, ушундай атайын жууп, химчистка жасап берет экен. Жакшы, баардыгыбызга ыңгайлуу болгон шарттарда, ыңгайлуу бааларда. Достор, бул ишкананы реклама кылуудан негизги максатым ушун. Айтып кете турган болсом, бул жер менин кошунам ачты. Ачыгын айта турган болсом, Фархат деген бала. Фархат өзү негизи табиятта мындай мүнөзү дагы, иштери дагы өтө аккуратный деп коебуз го жапалак тил менен айтканда. Анан Сузакта белгилүү болгон имамдардан, дин кызматкерлеринен Ахматжан ажекенин уулу. Негизи жакшы адамдар, жакшы адамдардын иштери дагы сапаттуу жана жакшы болот. Ошого мен өзүмдөн келип чыгып, өзүм демилгем менен муну, ишкананы көрүп туруп, реклама кылып, сиздерге жарыялап берейин дегенди чечтим. Достор, чынында сапаттуу жумуш жасайт экен. Мына азыр баардык түрдөгү унааларды жууп, анан каалагандарга химчистка кылып берет экен. Менин ушул видео алуудан негизги максатым дагы мунун ээлеринин өтө ишке талап жагында дагы мындай талаптуу карап, өздөрүнүн иштерине сапаттуу жасаганга аракет кылат. Мындан мурда дагы көп иштерди кылган. Ошол иштерди дагы мен ар дайым сапаттуу жасаганын күбөсү болгонмун, достор. Мына, достор, но Фархатжан. Ассалам алейкум, Фархатжан, кандайсыз, тынчпы? Жакшы. Кут болсун жаңы ишкана! Кандай кызматтар жасалат бул жерде, ошол катуураак бир айтып койсоңуз биздин көрөрмандарга, жалпы эле Сузак элине. Бул жерде ушу обычный эле мойка. Балдар жуушады. Немемиз бар, прайс листибиз. Прайстар бар. Категорияда жуулат. Анан химчистка болот. Полировка, тонировка, шумоизоляция шумоизоляция и керамика. Полный машина Керамика. косметика иштери болот. Дагы башка кызматтар кошулуп калышы дагы мүмкүн. Мүмкүн. Ушундай э. Чоң рахмат, ишиңизге ийгиликтер. Биздин Урманов ТВ каналын күзөткөндө улантып барыңыздар. Достор, адреси Домата көчөсү, Сузактын мына Домата борбордук көчөлөрүнөн бири. Ушул жер Вивош, биз жуабыз деп аталуучу ушундай ишкана. Мына Ахматжан дамланын уулу Фархатжан тарабынан ачылган жаңы унаа жуучу ишкана жана химчистка кызматтары дагы бар. Достор, Урманов ТВда катталыңыздар, биз сиздер менен чогуу дайым биргебиз. Баарыңарга ийгилик, жакшы маанай сиздер менен болсун ар дайым.